Бул Сүйүнчү радиосу. Азыр жаңы эле автобустан түштүк. Эми мындан ары жолду дагы улаш үчүн баарыңыздарды Байыш Момуновдун Мерседесине түшүүгө чакырамын. Анда эмесе толкун менен бир болуңуз. Ушул учурда жумуштан үйдү көздөй кайтып, жолдо кетип бара жаткан угармандарыбыз дагы абдан көп. Анан бул жерде гитаранын үнүн дагы жаңырып калганын байкадыңыз. Байыш Момуновдун окуучусу Бекзат Айталиев бүгүн дагы бизде конокто. Саламатсызбы, Бекзат? Саламатсыздарбы. Анда буюрса, сиз сонун кылып коштоп берсеңиз, калганыбыз Байыш мырзага кошулуп. Эгеринде сөздөрүн чогуу берсек, Нурай, чогордай беребиз, э. Макул, анда анын Мерседеси бар. Сагындыңыздарбы? Чогуу угабыз, кеттик. Анда эмесе аракет кылалы, кеттик. Аха. Байкоосуздан мен сени көрдүм, машинаны айдап бараттың. Жараштырдым мен сага аны, уяң күлүп мага карадың. Унута албайм ошол күнүмдү, ойготтуң го жүрөк сүйүмдү. Сагынычым сага артылып, жүрөмдү мен сага тартылып. Анын Мерседеси бар, сулуу кыз сулуу, көздөрү кумар, сулуу кыз сулуу, нур чачып турат, сулуу кыз сулуу. Элеси калды менде, ажыраңыз, элеси калды менде. Анын Мерседеси бар, сулуу кыз сулуу, көздөрү кумар, сулуу кыз сулуу, нур чачып турат, сулуу кыз сулуу. Элеси калды менде, ажыраңыз, элеси калды менде, элеси калды менде. Баракелде.